Сіздерге юридикалық жардам же кеп-кенештерді беру үшін бір мақсатты көздеген ақысыз юридикалық кенеш берусі түз эфирде. Назарыңыздарда саламатсыздар ба? Бүгін біздің студиямызда Баткен аймақтық адвокатурасының төрайымы, адвокат Қырғыз Республикасының адвокатурасының бірінші дәрежедегі ардақтуу адвокат алтын медалінің иесі Мұратова Тоқтақан Рапеновна жекебіз келген. Амансыз ба жеке? Студияға қош келіпсіз. Іштеріңіз қандай? Рахмат, жақсы іштерім. Құрметті көрермендер, ұшу құтманы күн қайрадан эфир арқылы көрішкенге абдан қуаныштамын. Жақсы жеке. Алғаш біз ұшыл кебизди некени бузу тууралуу сурасам эми биринчи. Некени бузуу боюнча иш аракетти бир тез убакытта бүтүрүүгө болобу жеке айтсаңыз э? Бул некени бузуу бүгүнкү күндө абдан көп болуп атат. Ошо бир актуалдуу маселелердин бири негедир эле биздин жаштарыбыз ушу ажырашканы көп болуп атат. Ошон үчүн баягы ажырашкан учурда келип суранат да. Ушу бат эле бүтүрө койчу, ушу бир жумага жетип жетпей, бүгүн эле бүтүрө койчу дегендер көп да. Анан бул бир күндө эле бүтө турган маселе эмес. Ошо мыйзамда да абдан жакшы каралган. Эң биринчи ошо эгерде карамагында жаш баласы болсо жашы жете элек. Ошондо ошондой эле бөлүшө турган нерселери болуп калса, ушу өз ара сот аркылуу бөлүнүп калат. Эгерде жаш баласы жок болсо түз эле ошо ЗАГС бөлүмүнөн ажыратылат да бул. Бирок экөөсү тең келиш керек. Биргеликте. Эгерде сот жаш баласы болуп, жаш чет элек балдары болуп калса, анда сот аркылуу бөлүнөт. Бардык документтерди даярдап сотко доо арыз менен кайрылат. Жоопкердин жашаган жери боюнча. Ошондо сотко доо арыз түшкөндөн баштап бир айдан кийин соттук кароо болот. Соттун кайсы күнгө коюлары болот. Эгерде кайсы бир жагы экинчи тарабы мен ажырашпайм деген учурлар болот да, ошондо 3 айга чейин мөөнөт берилет жарашуу үчүн. Эгерде ошо бербей коюп бузуп койгон учурда Баткен облустук сотуна арызданууга болот. Анан жогору сотко ошондой эле экинчи тарап ажырашпайм дей турган болсо жогору сотко чейин жазылган учурлар болот да. Ошон үчүн бат эле бир жумаанын ичинде бул бүтпөйт да. Бир ай коюлат, андан кийин сотто каралат. Сотто бир тарабы келбей коюшу мүмкүн. Ошон үчүн бул тез аранын ичинде бүтө турган процесс эмес. Убакыт керек. Анан эжеке айтсаңыз, ушул сиздин көп жылдык тажрыйбаңызга таянып, ушул ар түрдүү жагдай болот да, мисалы ушул жубайлардын никесин бузуу боюнча эң узагы дегенде канча убакытка чейин созулат? Эгерде 3 ай берген болсо, 1 ай койгон болсо, сотто дагы 1 ай каралган болсо, ушу 4 ай, 5 айдын, 6 айдын тегереги болгон учурлар болот да менин практикамда. Андан да көп учур болот. Анткени экинчи тарап келбей коет, келбей-келбей сырттан чечим чыгып калган учурлар болот, келтирүү арызданган учурлар болот. Көпкө созулган учурлар бар. Анткени бул баары мыйзам ченемдүү. Жакшы. Биз теле көрүүчүлөрдүн эсине сала кетели, эгерде сиздерде юридикалык маселедеги суроолоруңуздар болсо, экрандагы WhatsApp номерибизге жөнөтүңүздөр суроолоруңуздарды. Бүгүн биздин адвокат эжекебиз бардык суроолоруңуздарга жооп берет. Ал эми кийинки суроону узатайын, ушул алимент боюнча дагы сурай эле, себеп дегенде бул боюнча өтө маселе көп жарандарда. Ошондуктан алимент тууралуу ушул эркек аял деп бөлүнүүсү боюнча кененирээк айтып өтсөңүз э? Бул абдан ушу бүгүнкү күндө дагы актуалдуу маселелердин бири болуп эсептелет. Анткени жаш чет элек балдар үчүн алимент каралган. Ушул боюнча мына азыркы суроого эркек аял алса болобу дейт. Эгерде балдары болуп аны күйөөсү карап аткан болсо, аялынан алимент өндүрсө болот, закон жол берет. Эгерде аялы карап аткан болсо, күйөөсүнөн алимент өндүрүүгө мыйзам жол берет. Эгерде бир баласы болсо, анда иштеп тапкан бардык доходунун 25% алса болот. Эгерде эки баласы болсо, иштеп тапкан доходунун 33% алса болот. Ал эми үч андан ашык балдар болсо, иштеп тапкан доходунун жарымын же болбосо 50% алса болот. Ал үчүн сотко арыз менен кайрылат же доо арыз менен кайрылат. Сот аркылуу чечсе болот. Же келишим аркылуу да болсо болот. Так суммалар каралат да, мында келишим менен боло турган болсо. Же сот аркылуу деле болот келишим. Так сумма алимент.
Кошумча суроо болсун, ушул бизде көбүнчө ушул аялдар эле алып жүрүшөт да алиментти. Ушул эркектерде дагы бир ушундай алиментти алууга ушул укугу бар деп атасыз, ушул боюнча дагы бир сунуштарыңызды айтсаңыз болот. Эми мыйзамда эркек аял деп бөлбөйт да, баарыга закон бирдей. Ал жерде эгерде күйөөсү балдарын карап, аялы каралашпай, анткени балдар экөөнүн ортосунда да күйөөсү эле карап, анан аялы ушу алимент төлөгөнгө мүмкүнчүлүгү болсо деле, болбосо деле күйөөсү алимент өндүрсө болот сөз аркылуу. Жакшы эле, биздин социалдык баракчалардагы даректерибизге да жарандардан түшкөн суроолорубуз бар, ошолорго да кезек берели анда. Менин 5 балалуу кошунам бар, кайнатасы кайын журту менен жашайт, күйөөсүнүн унаасы бар, ага жөлөк пул төлөнбөйт деп жазган экен. Эмне себептен деген суроо экен. Жакшы экен. Кошунасынын 5 баласы болсо, эгерде дейт күйөөсүнүн унаасы бар деп атасыңар да, ошол баягы мыйзам негизинде эгерде дейт транспорт каражат тарынан заводтон чыккан жылын кошпогондо дейт, кошпогондо 20 жылдан кем эмес колдонулган кыймылдаткычынын көлөмү 2000 же андан ашык куб сантиметр болгон иштеп турган жеңил унаасы болсо, ошол жеңил унаасы болсо, ошондой эле трактор болсо, комбайн болсо, оор жүк ташуучу унаа жана киши автобусу эсепке алынат да, ушундай да ошол ошо сиздин 5 балалуу кошунаңызга жөлөк пул төлөнбөй калат мыйзам негизи. Мындан тышкары мал жандыктар каралган да, ошол мал жандыктары болсо дагы жөлөк пул берилбей калат. Мисалы үчүн мал жандыгы үй бүлө мүчөсүнө 4'тен ашык майда жандык тийип калса, андан анда алар жөлөк пул ала албай калат. Ал эми бодо малдын эсеби төмөнкүдөй болот: бир үй 6 майда жандык, бир кунажын 4 майда жандык, бир торпок 2,5 майда жандык, бир өгүз 6 майда жандык, бир жылкы 7 майда жандык, бир бука 8 майда жандык болуп эсептелет да. Ушулар болгон мезгилде дагы жөлөк пул төлөнбөй калат. Бул мыйзам ченемдүү нерсе. Жакшы, кенен маалымат болду окшойт менимче. Үлүштүн жанына үй салса болобу? Айылдын ичиндеги, эгерде өкмөттө баланста жер жок деп жатышат, ошого үлүшкө үй салса болобу? Мыйзам жол береби? Бул суроо дайыма эле ушу айтылып келет. Анткени үлүш деген бул айыл чарба багытындагы жер болуп эсептелинет, ошон үчүн үлүшкө үй салууга болбойт. Анткени бул үлүштү ушу сизге суроо берип аткан мамлекет мөөнөтсүз берген, бирок ал жерге бул үлүш жер максаты пайдалануу гана керек болот да, бул жердичи үй салганга мыйзам жол бербейт. Себеби бул айыл чарба багытында гана иштете аласыз бул жерди, курулуш курууга тыюу салынат. Кийинки сурооңузду атайын. Саламатсыздарбы? Мен 2017-жылы почетный донор алганмын, миң сом айына жөлөк пул берет, анан башка жеңилдиктер берилеби? 65-жылкымын деп жазган экен. Эми бул почетный донор деген 2017-жылы почетный донор алыптыр, миң сом айына жөлөк пул төлөнөт экен жылкымын дейт. Эми Кыргыз Республикасынын Кыргыз Республикасында жарандардын саламаттын сактоо жөнүндөгү мыйзамынын 120 берененин 11 пунктуна ылайык канды 30 жана андан көп жолу акысыз тапшырууну жүзөгө ашырган дейт. Канды 45 жана андан көп жолу акысын алуу менен берген, плазманы 60 жана андан көп жолу берген Кыргыз Республикасынын жарандары болуп эсептелген донордор Кыргыз Республикасынын ардактуу донору деген төш бөлүгү менен сайланат. Кыргыз Республикасынын ардактуу донору, СССРнин ардактуу донору, Кыргыз Республикасынын ардактуу донору деген төш бөлүгү менен сыйланган Кыргыз Республикасынын жарандары төмөнкүдөй укуктуу болот. Биринчи, протездик ортопедиялык буюмдар менен акысыз камсыз болууга укуктуу. Экинчи, мамлекеттик саламаттык сактоо уюмдарынын рецепттери боюнча дары каражаттары жеңилдетилген шарттарда сатып алууга укуктуу. Ыңгайлуу убакта кезектеги өргү алууга, эсептик көрсөткүчтөн пенсиясына 50% үстөккө укуктуу.
Ошондой эле 5-чи мамлекеттик саламаттык сактоо уюмдарында жеңилдетилген шарттарда медициналык тейлөнүүгө укуктуу. Ошондой эле кандын компоненттерин жана препараттарын алардын наркын 50% төлөө менен сатып алууга укуктуу. Ошондой эле жеңилдиктердин ордуна акчалай компенсацияны министрлер кабинети тарабынан белгиленген тартипте жана өлчөмдө алууга укуктуу. Жакшы экен. Бул дагы кенен жооптордун бири болду. Жакшы, кийинки суроону узатайын. Саламатсыздарбы? Сүйүнчү акча көбөйдү деген, бирок 30-чу январ төрөдөн 4000 сом эле алдым дейт. Бул жаңы маалыматтардын бири десек болот, кененирээк маалымат айтып өтсөңүз эле болот. Эми бул сүйүнчү акча Кыргыз Республикасынын Кыргыз Республикасындагы мамлекеттик жөлөк пулдар жөнүндөгү мыйзамдын 7-чи беренесине ылайык, биринчи бала төрөлгөндө балага сүйүнчү жолу бир жолку төлөө бала төрөлгөндө берилет да. Бул деген балага сүйүнчү бир жолу төлөө ар бир балага дайындалат. Бала төрөлгөндө балага сүйүнчү бир жолку төлөөнчү дайындоого кайрылуу мөөнөтү бала төрөлгөн күндөн тартып 6 айдан ашпоого тийиш да. Демек бир жолу бала төрөлгөндө төлөп берет. Ошондой эле бала төрөлгөндө балага сүйүнчү бир жолку төлөө бала менен алуучу бирге жашаган учурда гана төлөнөт. Ошону билиш керек да. Андан кийин Кыргыз Республикасынын өкмөтү 6 июнь 2019 жылы бала төрөлгөндө балага сүйүнчү бир жолку төлөмүн берүүнүн тартиби жөнүндө номери 283 токтомуна ылайык бала төрөлгөндө балага сүйүнчү бир жолку төлөмүн өлчөмү 4000 сомду түзөөрү. Бир мезгилде 3 же көп бала төрөлгөн учурда ар бир балага сүйүнчү бир жолку төлөмүн өлчөмү 50000 сомдо түзөрү көрсөтүлгөн ушул мыйзамдын негизинде. Жакшы. Бизге да телекөрүүчүлөрдөн суроо түшкөн. Узатайын, саламатсыздарбы? Менин 15 соток жерим бар. Ошол эле 15 сотукка кошуп иштелип жүргөн, ашыкча 10 соток жер бар дейт. Ошол жерде сиңдиме берип кызыл китеп жасатайлы десек, жер өкмөттүкү деп түз сатып болушу мүмкүн деп жатышат. Жер акысыз берилбейби дейт. Бул жер маселеси абдан бүгүнкү күндө актуалдуу болчундуу маселелердин бири болуп атат. Андай ашыкча жерди сизге өкмөт түз бере албайт. Мыйзамдын негизинде сиз бир жолу акысыз үй салууга оборот ала аласыз да. Эгерде ал элек болсоңуз, бирок сиздин ошол мыйзамдын негизинде сизге өкмөт гана бере алат да, а сиз аны жөндөн жөн гана ала албайсыз. Ал дагы жөн эле ошол жерди бербейт, а сиз очередке турасыз. Ал деген Кыргыз Республикасынын өкмөтү тарабынан ошол баягындай элдерге огород берүү үчүн участок берүү үчүн өзүнүн токтомун чыгарган мезгилде гана мыйзамдын негизинде аласыз да. Ал жерди сиз жөндөн жөн эле түз эле сатып деле ала албайсыз, жөн эле өкмөт бере албайт. Мыйзамдын негизинде гана чечилет ал жер. Жакшы. Кийинки суроону узатайын. Үлүшкө фундамент куюп койгон болчубуз, мунапыска ээлешип калган, ошондо үйдү тургузсак болобу, кийин күйгө жаралбайбы дейт. Бул деле жер маселеси боюнча экен. Жер маселеси боюнча экен. Сиз кайсы каяка эмени салып койдуңуз? Үлүшкө. Мен кайра кайталап айтайын, бул үлүшкө, үлүш бул айыл чарба багытындагы гана жер болуп эсептелет да. Ал жерге сиз салган укугуңуз жок, аны ошол сиз айтып аткан ошо айыл өкмөтүнө кайрылыңыздар. Жер мунапысына ээлешкен деген жери бар экен. Жер мунапысына ээлешкен болсо, сиздер айыл өкмөтүндө комиссия түзүлгөн, бул боюнча ошол комиссия гана чече алат. Бирок негизи үлүшкө үй салганга болбойт да. Эгер мунапыска ээлешкен болсо, айыл өкмөтүнүн анда да болгон комиссиясы чечет. Ошо сиз салган жердин айыл өкмөтүнө же шаарпасына кайрылууңуз керек. Демек көйгөй жаралып калышы ыктымал э? Аны салып алгандан кийин кайра буздуруп же болбосо ушундай бир көйгөй жаралат деп эсептейм. Жакшы экен. Кийинки суроону узатайын. Саламатсыңарбы? Мен границада жашайм, 58 жаштамын дейт. Пенсияга кантип чыксам болот? 4 балам бар дейт. Элүү сегиз жаштан пенсияга кантип чыксам болот дейт э? Пенсия курагына 58 жаш аялдар 63 жаш эркектер төмөндөгү категориядагы жарандар пенсияга эрте чыга алат да. Биринчиси өндүрүштө иштеген жумушчулар.
өндүрүштө иштеген жумушчулар, аялдар 15 жыл, эркектер 20 жылдык эмгек стажы менен 48 жашта аялдар чыга алат, 53 жаштарында эрте эс алууга чыгууга мүмкүнчүлүгү бар. Өндүрүштө иштеген жумушчулар. Ошондой эле жер астында астындагы жумуштарда өзгөчө зыяндуу жана өзгөчө оор болгон жумуштарда толук жумуш күнү менен иштегендер. Бул тоо кенин өндүрүшү, түстүү металдарды өндүрүү, химиялык өндүрүш, ок дары өндүрүү, металдарды өндүрүү, кайра иштетүү, электр өндүрүшү, курулуш материалдарын өндүрүү, айнек өндүрүшү жана башка ошолорду иштегендер кирет. Андан өндүрүштө иштеген аялдар 20 жыл. Эркектер 25 жылдык эмгек стажы болсо, менен 53 жашында аялдар, 58 жашында эрте чыга алышат эркектер. Мында тоо иштериндеги ачык ыкмада кен иштетүү жана аны байытуу тармагында иштегендер, оор өнөр жайында эмгектенгендер, отко өндүрүлгөн продукцияларды чыгарган ишканаларда эмгектенгендер, өткөргүчтүн түрлөрүн чыгарган заводдордо эмгектенгендер, жеңил өнөр жайында иштегендер чыга алышат. Анан бийик тоолу жерде жашаган иштеген аялдар 20 жылдык эмгек стажы болсо, 50 жашында, эркектер 25 жылдык эмгек стажы болсо 55 жашында чыга алышат. Ошондой эле бийик тоолуу жерде жашаган аялдардын 3 баладан көп баласы болсо 45 жашында пенсияга чыга алат. Эгерде 3 баласынын бири 8 жашка жетпей чарчап калган болсо, аял бул категорияга кирбейт. Бийик тоолуу жерде жашап иштеген аялдардын жеңилдик шарты менен пенсияга чыгуусу үчүн эмгек стажы 15 жылдан кем эмес болушу мүмкүн. Алыскы жана тоолуу аймактарда жашаган аялдар 20, эркектер 25 жылдык эмгек стажы менен 55 жашында аялдар 60 жашында жаш курагында пенсияга эрте чыга алышат. Булар пенсияга 3-8 жыл эрте чыгууга укугу бар. Жакшы. Урматтуу телекөрүүчүлөр, пенсия тууралуу мына ушундай кенен маалыматтар айтылды. Пенсия тууралуу суроолорду четке жылдырып, андан кийинки суроолорго өтөлү. Саламатсызбы, бизден 96 жылкы чыккан токтом бар, ал жердин үстүнөн документ жасап сатып жиберген, биз токтомдун негизинде ала алабызбы дейт. Бул боюнча 96 жылы чыккан токтом бар дейт. Жер боюнча ал жердин үстүнөн документ жасап сатып жиберген, биз кайра ушул токтомдун негизинде ала алабызбы дейт. Бул боюнча сиз укук коргоо органдарына кайрылыңыз, анткени токтомдун үстүнө токтом чыгарып алган бул кылмыш болуп эсептелет. Ошон үчүн бул боюнча бир гана ушу укук коргоо органдарына кайрылыңыз да, ошондо териштирилип, анан мыйзамга сизге расмий жооп беришет алар. Жакшы, кийинки суроону узатайын. Алимент тууралуу экен. Саламатсыңарбы? Мен жолдошум менен ажырашканыма көп жыл болду. Алимент документ тапшырайын десем, жолдошумдун жашаган жеринен справка сурап жатышат. Күйөөм түндүк тиркемесине да катталып атыптыр. Жолдошум Баткенден эмес, каякта жүрөт, кабарым жок дейт. Алимент боюнча сиз күйөөңүздүн жашаган жеринен справка албай жаткан болсоңуз, ошол баягы сотко арыз менен кайрылганда же доо арыз менен кайрылганда ошо ала албай жатканыңыз боюнча, анткени түндүктө адам өзү гана алат да, башка өзү гана алат, анан кийин органдагылар алат да. Ошон үчүн сиз ошол арызда көрсөтүп коюңуз, соттон суранганда бир пункт кылып кошуп коюңуз, ушунча балага алимент өндүрүп бериңиз, экинчи ушу күйөөмдүн жашаган жеринен справка алдыруу жөнүндө суранып коюңуз, ошол эле ошону менен кабыл алып, алар ошо өздөрү запрос менен же болбосо баягындай өздөрү алдырып алат. Тапшырсаңыз болот, ушинтип. Анда кийинки суроону узатайын. Бул жерде жарандык документ боюнча да суроо түшүптүр. Саламатсыздарбы? Мен паспорт алышым керек болчу, бирок туулгандыгы тууралуу күбөлүгүмдү, паспортумду жоготуп жибергем. Туулгандыгы тууралуу күбөлүгүм Өзбекстандан алынган экен, бирок Баткенде төрөлгөм. Кантип туулгандыгы тууралуу күбөлүктү алам? Базага деле кирген эмес болчу дейт. Демек паспорт алышым керек болчу дейт. Бул боюнча сиз биринчиден Баткен райондук паспорт бөлүмүнө кайрылыңыз.
Егер ал жактан жыйынтык чыкпаса, Бишкек шаарында жайгашкан тышкы иштер министрлигине кайрылууңуз керек. Анткени ал тараптан Өзбекстанга кат жиберип, сиздин маселеңизди чечип берүүгө мүмкүн болот. Саламатсыздарбы, мен алимент алам 2200 сом, ошону көбөйткөнгө болобу мыйзам чегинде деп суроо жазыптыр. Бул боюнча 2200 болсо, бул боюнча сиз жактоочуга кайрылыңыз, адвокаттарга. Анткени ал жерде так сумма болуп калышы мүмкүн. Эгерде сиз байкабастан билбестен баягы бир жерине кокоп коюшуңуз мүмкүн. Ушу жагдайга жараша болот да булчу. Ошон үчүн сиз балким келишимге кол коюп койгондурсуз. Же ошо сот тарабынан ушу 2000 сом төлөтүү боюнча ушу жагы каралып калгандыр. Ошон үчүн сиз жактоочуга кайрылсаңыз баардык документтерди алып, эмне себептен мындай аз болуп калганы жөнүндө айтып берет. Ошондой эле сиздин көбөйткөнгө мүмкүнчүлүгүңүз бар. Мыйзам жол берет. Кийинки сурообуз дагы ушул алимент боюнча жазыптыр. Менин кызым 3 баласына 2 жылдан бери алимент ала албайт. Кантип алсак болот? Райондук сотко кайрылсак натыйжа жок, кантип өндүрсөк болот дейт. Өзү алимент сот органдары тарабынан чектелип берилет. Аны аткаруу сот аткаруучуларга милдеттендирилген. Райондун аймагындагы сот аткаруучуга кайрылууңуз керек. Анан эгерде карызкор төлөбөй койгон учурда анда мыйзам талабына ылайык жоопкерчиликке тартылат. Эгерде төлөбөй койгон болсо, ошонун баарын сот аткаруучу аркылуу чечип алыңыз. Ошо барып туруп арыз жазыңыз. Эгерде төлөбөстөн качып жүргөн болсо, сот аткаруучулар издөө жарыялайт, эми баягындай кылып таап өндүрүп берет. Эгерде андан да качкан болсо, үстүнө иш козготууга чейин барат. Соттун чечимине жалаң сот аткаруучулар карайт. Эгерде сот аткаруучу аткарбай жаткан болсо, анда кайрадан эле сотко сиздин чыгарган чечимиңизди сот аткаруучу аткарбай жатат деп арызансаңыз болот. Кайра эле ушул соттун өзүнө. Ооба, себеби анын чечимин сот аткаруучу аткарбай атпайбы. Жакшы. Биздин кийинки сурообуз да ушул алимент тууралуу жазыптыр. Саламатсыздарбы, менин неберемдин аты фамилиясын келиним өзүнүн атынын фамилиясына өткөрүп алган, жаздырып алган дейт. Алимент төлөймүнбү деп жазыптыр. Эгерде туулганды тууралуу күбөлүктө атасы көрсөтүлгөн болсо гана алимент төлөнөт. Эгерде атасы көрсөтүлбөгөн болсо, алимент төлөнбөйт. Анткени ал өзү, мен азыр сиздин сурооңузда келини өзүнүн атына өткөрүп алыптыр. Эгерде бала чын эле ошону койсо, атасын аныктоо жөнүндө сотко кайрылса болот. Бала меники десе. Бирок өзүнүн атында болсо, анда күйөөсү алимент төлөбөйт. Себеби атасы деген жери жок да, ким экени белгисиз. Атасын аныкташ керек. Сот аркылуу аныкталат ал. Жакшы, бизге мурас тууралуу дагы жарандардан суроолорубуз түшүптүр. Менин эжемдин жер тилкеси бар, кызы чет өлкөгө турмушка чыгып кеткен. Эжем ааламдан өтүп кеткен, эмне болот? Мага мураска алса болобу деп жазыптыр. Кайра кайталап койсоңуз, мен жер тилкесине ушул кызы чет өлкөгө турмушка чыгып кеткен дейт эжемден. Эжем ааламдан өтүп кеткен, эмне болот? Анын ушул жерин мураска алсам болобу деп жазыптыр. Мурас сөзү бул өтүп кеткенде ошо биринчи эмелер ошондо кызынын кимиси болуп калат бул. Бир тууган болуп калабы, кыз аялжесинин жерин сурап атат. Эгерде чет өлкөгө кетсе деле кызы баары бир мураскер болот. 6 айдын ичинде бүт бардыгын ошо нотариус аркылуу алыш керек мурас катары 6 айдын ичинде. Демек кыз ал жака кеткен болсо ошо нотариуска кайрылыңыз. Эгер мөөнөтүңүз өтүп кетсе кайра сот аркылуу 3 айга көбөйткөнгө болот да. Ошол нотариуска кайрылсаңыз сизге баардыгын түшүндүрүп берет. Жакшы. Анан дагы кошумча, эгерде чет мамлекетте болсо деле байланыштар бар да бизде. Эгерде ошол кызы мурастан баш тартабы, ошол маселелерди дагы карап көрүү керек да. Алимент боюнча дагы суроо жазыптыр. Иним алиментти төлөп жатат, сыртта иштеп келип алиментти төлөйүн десе запрет кылып коюптур. Иштеп келбесе кантип төлөйт ушул тууралуу деп жазыптыр.
Бұл алимент бойынша азыркы күні, бүгінгі күнді қарыз болса ле, ошо баяғы басқа мамлекетке, басқа жаққа өткенге түйіз алып қалып жатады да. Қарыз болды дегенше өте албайды. Ошон үшін бұл чет мамлекет іштеп жатқан болса, ошол жақтан тұрып ле төліп қойса болады. Себебі карточкасы бар да ашылады. Алимент алушы қарызқор алимент алушыға қайсы жерде іштебесін төліп берсе болу керек та. Анткени ошол төлөнгөн алуучу сөзсүз түрдө карточка ачат. Ошол банктан ачылат да, ошого гана төлөнөт. Ошондуктан төлөп койсо, же болсо туугандары болсо, атасы бар, энеси бар, бүт туугандарына же досторуна ошо Россияда иштейби, кайсы мамлекетте иштесе акча жөнөтүп койсо, алименттин эсебине төгүп койсо, ал төгүп карызы жок болгондо кайрадан сот аткаруучулар аны ачып кое берет. Ушу жогоруда да айтып өттүң, ушу чет өлкөгө чыгуу боюнча ошол сотко арыз жазган жаран кайрадан арызды алып туруусу зарыл э? Чет өлкөгө ал ишинен чыгуусу боюнча. Жок, эгерде карыз болсо чет өлкөгө чыга албайт да, анткени ушундай тосуп коет. Ал эмне маселеде карыз? Бир эле алимент эмес. Ошол өтөөчүнүн карызы болсо өткөрбөйт. Ошо өтө албайт да, ошон үчүн бардыгын төлөп өтүп кетсе боло берет. Барып иштейт. Карызы болбош керек да, ар тараптуу. Жакшы. Бизге дагы суроолор түшүп атат. Менин суроом 18 жашка толбой токтом чыккан болсо, техпаспорт берсе болобу же башка токтом жасоо керекпи дейт. Эмне боюнча техпаспорт? Жер боюнча го дейм, токтом чыккан болсо деп жазыптыр. Эгерде ушу бул сурооңузду тактап дагы берсеңиз, техпаспорт көп да. Кайсыга техпаспорт эмеди, машиненин техпаспорту бар, жердин техпаспорту бар. Ошо мен бизге дагы кайрылсаңыздар, биз тактап айтабыз. Эмне боюнча техпаспортту сурапсыз? Кайрылсаңыздар, биз тактап айтып беребиз. Сурооңузду тактап берсеңиздер. Жакшы, кийинки суроонубузду атайын анда. Биз пособие албайбыз. Мен шекерди кайра иштетип, кондитер иштеп чыгарам дейт. Бизге окшогондорго да мамлекет жактан кандайдыр колдоо болобу, маалымат бере кетсеңиз деп жазыптыр. Ишкерлер боюнча экен бул. Мамлекеттен көп эле колдоолор болуп атат. Көп эле жерде жакшынакай мыйзамдар чыгып атат. Эгер сиз андай ушундай иштеткен болсоңуз, биздин мамлекетте жакшы эле жашаган адам жаран көрүнөсүз. Бирок көптөгөн эле колдоолор болуп атат. Кайрылсаңыз мен сиздин өзүңүзгө бүт айтып берем. Бирок сиз иштеген үчүн сиздин тапкан кирешеңиз ашып кеткен үчүн сизге жөлөк пул төлөнбөсө керек. Анткени сиз иштеп атасыз да. Жакшы. Бизге берилген убакыт да соңуна чыгып баратат. Ошондуктан мен акыркы суроондагы кошумчалап коем. Бул жакта бар экен. Жогорку окуу жайда окуган стаждарды, жылдарды стажга кошуу үчүн эмне кылышыбыз керек деп жазган экен. Пенсияга чыгат го, бул да суроо тап болбой калыптыр э. Ошону кошуу үчүн эгерде пенсияга чыгып аткан болсоңуз, ошо соцфонддо ошо атайын ушу пенсияга чыгаруу боюнча бөлүм бар. Ошого кайрылсаңыз баардыгын айтып берет, кайсылар керек. Ошолорго кайрылсаңыз, анан бизге дагы ишке кайрылсаңыз, суроонуңузду анан таап берсеңиз. Жакшы. Анда сизге эркин микрофон берели жеке, биздин ошол жарандарга юридикалык жактан ошол маселеси боюнча эмне сунуштарды, пикирлерди айтат элеңиз, кошумчалап. Урматтуу көрөрмандар, сиздердин ушундай бүгүнкү күндө аксыз адвокатты угуп, ошондой эле аксыз адвокатты пайдаланып жатканыңыздар абдан сиздерге мүмкүнчүлүк берип атат. Ошон үчүн сиздер кандай маселе болбосун кайрылыңыздар, ошондой эле аксыз адвокаттан пайдаланыңыздар демекчимин. Кандай суроолоруңуздар болсо акысыз жооп беребиз. Ошондой эле сиздердин ушу доо арыз болобу, кандайдыр бир кылмыш ишинде болобу, ошого эгерде сиздер адвокатты ала албай, ушунун акчасын төлөй албай жаткан болсоңуз, акысыз адвокатты колдонсоңуз болот. Ушул эми кайрадан эфир аркылуу көрүшкөнчө саламатта болуңуздар. Чоң рахмат анда эжеке, сизге ишиңизде ар дайым ийгиликтер гана болсун, өзүңүз да соолукта болуңуз. Рахмат, чоң.
Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз ушуну менен акысыз юридикалык кеңеш берүүсүнө жыйынтыктайбыз. Эгерде сиздерде юридикалык маселеңиздер болсо, биздин программа аркылуу жогорудагы WhatsApp номерге жазуу менен акысыз адвокат же акысыз юридикалык жардам кызматын пайдаланыңыз. Биз сиздерге ортодо мүмкүнчүлүк түзүп берүүгө аракет кылабыз. Программаны жыйынтыктайбыз. Айсулуу Абдилакем кызы алып барды. Амандыкта көрүшөлү. Биздин эфир саатыбыз алдыга карай уланат.